Эркексизге солидарностьтың гана ки, эркек болду, колдоп кетти. Важный нерсени көрөбүз. Жүргүлө. Охо, жиндигандар чыгып атат экен, машалла. Эмне үчүн бияка койгон жоксуң? Далылары уюп талып келген үчүн далысына койгом. Канча жаштасың? 52 жаштамын. 52 эмес, 30тан баштап эркектин төшөк потенция проблемасы билесиң, а? Эркексизге солидарностьтың гана ки, мына ушу 5 точкага эле коюп кетет деген седалищный нерв. Мында эркек болду, колдоп кетти. Активный болсо дуасын берет да. Бүгүнкү күнү эркектин күчү ат минбесек, күч такымда, белинде деп айтылат. Кыймылдап чөп чаппасак, мынакей эмне болуп атабыз бүгүн? Тукум начар болуп атат. Мына ошон үчүн солидарностьты ойлоп кет. Эл журт, мен силерге реклама кылган жерим жок. Мен силерге шартты, биз түзүп берген шартты айтып бергим келип атат. Шарт жөнүндө айтып берчи аны. Шарт бизде хижама бардыгы одноразовый инструменттер менен колдонулат. Бир гана жолу колдонулуучу асептик, антисептика сакталат. Анткени 663 Субханалла, бул 600 миң сүйлөгөндөн анан инфекционист турбайбы? Инфекционист деген кесип бар. Надира Орозбаевна деген страшный бир женщина бар. Эми ал өзү абдан татынакай, анын талабы ушундай катуу. Мына ошонун окуучусу болуп эсептелет. Булар барган жерде профессор хирургтар булганып кетет деген атам мына калчылдап калат. Андыктан аялдардын бүгүн майрамы башталат. Тугунуңар уктуңбу? Мынакей канча деген үй бүлөлөр ажырашып атат. Төшөк маселеси болбогондуктан настроение болбойт, иш энергия болбойт, жана мамиле дагы болбой, мына канчалар ажырашып жатканды айтып кетким келип атат. Туугандар, азыр потенция эмес, уруктун активности баса бизден текшерсеңер болот. Жанагы гормонуңарды текшерип алгыла, булчунум бар деп мактана бербегиле. Келип текшерилгенде кыймылсыз өлүп калгандары канча уруктардын. Туугандар, эми аялдар демекчи, аялдарга да пайда жагы бар. Пайдаланып калгыла. Мисалы, кан айланып жашарып турат. Кайсы ооруп келет, башкача келет. Болбосо кичинекей кан климакс токтоп калганда кандай оору болот? Мына жазап жүрсө ошону байкабай жашынакайда өтүп кетет. Пайдалангыла аялдар. Аялдардын майрамы бул, туугандар. Ассаламу алейкум.